ертең алдайын деп барбайбы, адыны бар законы, мына мунуку деле не законы деп сот, анан сотто нариманга тияка тийсиз, буяк муну муяка тийсиз деп айтты, кой эле ата ошол исайып ошол күнү кечинде келип шеп болду эмесин менен биз түндүкпүз деп алып кеткен, эртең менен барып туруп кидай кетти мына түнү менен эртең менен өзүңөр мына ошентип кел мына көп баарыбуякта сөзгө эме болуп алып мына спикерден көзүнчө айтып атат бул нерсе кетем деп тура эки күнгө эртеңке балдар жыйналып тур кайра эчтеке жок көрдүңбү эртең бизде оюн эртең кирип шертин бөлөпкөгөрдөчү биз барып туруп туруп турганан кийин отурушканда жана мыйзамсыз деген ошо мыйзамсыз болуп калат тетиги эле эмедеги болуп каласың Руслан Асанов кантип Руслан Алиев такыр ушундай булар координационный совет түзгөндө шеф кай жерден тапты эмне үчүн токтотту эгерде хаустучу азыр ушундай хаус боло бермек бүгүн Төрөканды коймок муну эртең снимать этип туруп тиги чоң казат алып келмек чоң казат бүрсү күнү снимать этип туруп ата мекен алып келип момундай хаус болуп кетет болчу да ушунун баарын шеф токтотту да координационный совет түзүп тигилер ар бир өзүнүкүн кое баштады ошондо ал да айтты да жок токтоо мурункудай болбосун баягыдай ызчы болбосун дагы 2010-догудай ош чыкпасын ошоко давай мыйзам чегинде кетебиз деп туруп депутаттар чогултуп туруп анан өзү бекидик мыйзам чегинде бүт тиги жагынын баарын тазалап алып анда а тигилер болсо барып туруп эле отуруп алат анан уже мыйзам жолуна түшкөндөн кийин алар айласы жок кетти уже координационный совет ошондо артка бер эгерде артка бербей шеф жана аны ким койгондо координационный совет бирип чыгып шеф баары бир эле отурмак уш жерге келипчи бирок хаус болмок азыр токтото алмак азыр дагы мына бүгүнкү оюн дагы ушул хауска алып барат анан хауска түртөт анан эртең макул отургузуп кой мейли үчөө тең барып отурбасын эртең мыйзам алдында жооп беришкерек да мыйзамды кимдир бирөө бузду да жооп азыр бул эле эмес азыр 2010-догу жанагы конституцияны кабыл алып атканда конституциянын 164 беренесинде жазылып турат ушул берене 2020-жылдын 1-сентябрына чейин иштебейт ошону бузуп булар азыр могу жогорку кеңеш тиги Атамбаева менен кошо баш болуп жоопко тартты булар ошону бузуп туруп конституцияга өзгөртүү киргизген көрдүңбү бул мыйзамсыз узурпация власти деп муну алып келип азыр ошого документ даярдалат азыр бергенде көрөсүң ошолордун баары узурпация властка тартып бүт баары ошол сыяктуу эле болуп калат да буда узурпацияга кетирип атып мыйзам анан мен мисалы азыр ичинде мен эмне болуп атат мен билбейм мен айттым го кадр маселеси вообще аралашпайм азыр мына угуп атам Төрөкандан анан жана келатканда мен баягы эле айттым Төрөкан туура сага үч жолу сурадым туура депутаттар колдобойбу десем все бүттү дедим анан жана келатсам тиги помощник чалды эй сен айтып аткан Төрөканыңды уже мына уже официальный эме беришти үчөө тең отказ берип атат дейт